Академик Муса Адышев атындагы Ош технологиялык университетинин гуманитардык технологиялык колледжи 2004-жылы университеттин окумуштуулар кеңешинин чечими жана ректордун буйругу менен орто кесиптик билим берүү программалары боюнча адистерди даярдоо максатында ачылган. Гуманитардык технологиялык колледж Ош технологиялык университетинин структуралык бөлүмү болуп эсептелет. Курамында 11 кафедра жана бир сектор иштейт. Колледж өлкөбүздүн өндүрүш дараметин жана экономикасын көтөрүүгө жарамдуу болгон жогорку деңгээлдеги теориялык жана практикалык жөндөмү бар, эл чарба тармактарын өнүктүрүүдө атаандаштыкка туруктуу, бийик инсандык сапатка ээ адистерди даярдоону өз миссиясы деп билет. Гуманитардык технологиялык колледж түзүлгөндөн тартып 16 жыл ичинде өлкөбүздүн эл чарбасына жана өндүрүшкө миңдеп саналган кесиптик орто билимдүү, дасыккан адистерди даярдап берди. Бүгүнкү күндө биздин бүтүрүүчүлөр өлкө аймагында, алыскы жана жакынкы чет өлкөлөрдө тандаган кесибин аркалап, өзөрлүү эмгектенип келишүүдө. Гуманитардык технологиялык колледжде студенттерге заманбап билим берүү үчүн баардык шарттар түзүлгөн. Баардык адистиктери үчүн окуу китептери менен камсыз болгон китепкана, электрондук китепкана, бүткүл дүйнөлүк интернет түйүнүнө туташтырылган компьютердик зал, студенттик ашкана, эс алуу аянтчасы жана алардын маданий эс алуусуна шарт түзүп берген спорттук аянтча, теннис залы жана актылар залы пайдаланылат. Студенттерге жалпысынан 150дөн ашык жогорку тажрыйбалуу окутуучулар, ошондой эле илимдин кандидаттары сабак берет. Окууда жана колледждин коомдук иштеринде активдүүлүгүн көрсөткөн студенттерге окуу төлөмү боюнча жеңилдиктер каралып, жетекчилик тарабынан колдоого алынган. Гуманитардык технологиялык колледжде билим алып жатышкан студенттердин арасынан областтык, шаардык жана республикалык, эл аралык спорттук мелдештерде байгелүү орундарды камсыз кылып, окуу жайдын жана мамлекеттин атын алыска тааныткан жаштарыбыз аз эмес. Аларга жетекчилик тарабынан окуу төлөмүнөн 100% бошотуу жеңилдиги каралган. Ошондой эле республикалык жаштардын тамашоо лигасынын оюнчулары дагы бул колледжде билим алып, өздөрүнүн таланттарын элге тартуулап келишет. Гуманитардык технологиялык колледж өлкөбүздөгү эң ири колледждердин бири болуп саналат. Учурда окуу жайыбызда 28 адистик боюнча 3500 студент билим алууда. Колледжде окуу мөөнөтү баардык адистиктер үчүн жалпы орто билим берүүнүн 11-класстын базасында 1 жыл 10 ай, архитектура адистиги 2 жыл 6 ай, сырттан окуу 2 жыл 4 ай, негизги жалпы билим берүүнүн 9-класс базасында 2 жыл 10 ай, архитектура адистиги 3 жыл 6 ай. Гуманитардык технологиялык колледжи 2020 жана 2021 окуу жылына төмөнкү адистиктер боюнча абитуриенттерди кабыл алат. Автоунаа кафедрасы транспорттардын техникасы жана технологиясы багытындагы адистиктерден адистерди, техник, техник электромеханиктерди даярдап келүүдө. Колледждин экономика, математика жана статистика кафедраларында экономика жана башкаруу багытындагы финансы, экономика жана бухгалтердик эсеп, статистика, менеджмент адистиктери боюнча бүтүрүүчүлөр даярдалып келет. Социалдык технологиялар жана коомдук илимдер кафедрасы социалдык иш, укук жана социалдык камсыздоону уюштуруу адистиктери боюнча социалдык ишкер жана юристтерди даярдайт. Кийимдин технологиясы жана дизайны кафедрасы тигүү буюмдарын конструкциялоо, моделдештирүү жана технологиясы, дизайн адистиктери боюнча адистерди даярдап чыгарууда. Курулуш кафедрасы архитектура жана курулуш, автомобиль жолдорун жана аэродромдорду куруу багыттарындагы адистиктер боюнча сапаттуу адистерди даярдайт. Геология, жаратылышты пайдалануу жана коопсуздук кафедрасы ачык тоо кен иштери жана өзгөчө кырдаалдарда коргоо, айыл чарба продукцияларын өндүрүү жана кайра иштетүүнүн технологиясы боюнча адистерди даярдайт. Энергетика кафедрасы электр жана жылуулук энергетикасы багытындагы адистиктер боюнча адистерди, техник электриктерди, электрик куроочуларды даярдап чыгат. Информатика, программалоо жана байланыш кафедрасы информатика жана эсептөө техникалары, маалыматтарды иштеп чыгуу жана башкаруу, маалымат алмашуу жана байланыш багыттарындагы адистиктер боюнча техниктерди, техник программисттерди даярдап келет. Химия жана химиялык технологиялар сектору нефть жана газды кайра иштетүү адистиги боюнча техник технологдорду даярдайт. Колледжди аяктаган соң бүтүрүүчүлөр Ош технологиялык университетинин жогорку кесиптик билим берүү программалары боюнча күндүзгү бөлүмүндө экинчи курстан жана сырттан окуу бөлүмүндө үчүнчү курстан билимдерин уланта алышат. Урматтуу абитуриент, эртеңки күнү татыктуу кесиптин ээси болом десеңиз, келечекке ишенимдүү карагыңыз келсе жана ошол алган билимиңизге терең ишенсеңиз, Ош технологиялык университетинин гуманитардык технологиялык колледжинин кадырман студенти болуңуз. Сиздин терең билим алууңуз үчүн биздин окуу жайдын эшиги ар дайыма ачык. Биз сизди күтөбүз. Урматтуу абитуриент, келечек сенин колуңда. Бүгүнкү тандообуз — эртеңки келечегибиз.